Ассалому алейкум, урматтуу биздин көрүүчүлөр, Муз ТВ YouTube каналыбыздын катталуучулары, туугандар! Бүгүн 15 ноябрь 2020 жыл, Ноокаттын кире беришиндеги айылда турабыз, туугандар, Калдай айылында. Бүгүнкү чыгарылышта сиздерге бир өтө сыны келишкен аттарды жана улакка чабылып жүргөн улактын аттарын, үч атты тартып көргөзүп беребиз. Мисалы үчүн, бул биринчи номерден баштаган болсок, биринчи номер Россиядан келген, бою өтө чоң кунан экен. Кунан экен бул, 2 жаштагы кунан. Толук породасынын маалыматы барбы, ака? Кандай порода болушу мүмкүн? Толук маалыматы жок, бул Россиядан келген. Россиядан келген, жанагы Тажикстанга кеткен көк атка окшош экен, а? Ошо өзү. Ошонун өзү экен. Бул жака бастырыңчы, ака, бул жака. Азыр булардын маалыматын алып, туугандар, баалары канча болду, сиздерге айтып беребиз. Бул биринчи номерде чыккан кунандын боюн бир өлчөп койсок, канча чыгат экен, сиздер менен чогуу көрөлү, бою канча чыгат. Өзү негизи чоң кунан экен. Кунан болгондо, туугандар, 2 жашта болот. Ака, булар мингиби же минги эмеспи? Бул минги, 2 ай болду үйрөнгөнү. 2 ай болду. Мынакей, туугандар, бою почти бир 68. 68 экен, а. Мынакей, туугандар, уровеньге алганда ошондой көрүнүп атат. Жерге тийди бул жагы, мынакей. Такасы барбы, жокпу? Такасы бар, такаланган. Почти бир 68 сантиметр. Бул 2 жашта ушундай чоң болуп аткандан кийин, достор, дагы 2 жыл чоңойсун дейли, канчага жетерин көрө жатырбыз. Анда эмесе, бул кунандын баасын канча дедиңиз, ака? 3000 доллар. Мынакей, туугандар, 3000 доллар. Азыркы курс менен эсептегенде 240 миңге айланып калат экен, 240, 245. Мынакей, туугандар, биринчи атты көрдүңүздөр. Кийинки сыны келишкен аттарды тартып көргөзүп берүүнү биз баштайлы. Алдыда номерлерди коюп коем, ошол номер аркылуу чалып байланышыңыздар. Бул жерден өзү жакшы жакшы аттар, Орто Азияга кеткен аттарды ушул жерден көп кетти. Менин билишимче, үч төрт атты Тажикстанга жана Өзбекстанга дагы жакшы жакшы аттар кетип атат ушул жерден. Анда эмесе, кийинки аттарды тартабыз, биз менен чогуу болуп туруңуздар. Эки ат чыгат. Мынакей, достор, экинчи номердеги ушундай ордуна тура албай ойноктогон, жашы 5 жаштагы, ушундай азыр эки асы экен, туугандар. Атты тартып көргөзүп баштайлы. Бул аттын улагына жооп экен, туугандар. Күлүктүгү өтө бир күлүк жылкы. Мынакей, туугандар, сиздерге тартып көргөзүп берип атам. Атты көрүңүздөр. Аттын боюнун бийиктигин азыр ээси келгенде сурап айтайын, породасы кандай экенин сиздерге тартып сурап берейин. Туугандар, сиздер көрүңүздөр, жаккан болсо, алдыдагы номерлерге чаласыздар, туугандар. Ака, аттын породасы кандай? Билбейбиз. Кара байыр эмеспи? Кара байыр аралаш. Аралаш, а. Мынакей, туугандар, кара байыр аралаш дейт. Улагына гарантия бар, 200%. Мынакей, туугандар, улагына 200% гарантия бар. Бою бир 65 сантиметр чыгып калат экен. Мынакей, туугандар, аттын жооштугу кандай, ака? Кармаганга жоош. Үйүргө коюлганбы? Коюлган эмес. Мынакей, достор, чат мындай бир бастырыңызчы, арка жагынан бир көргөзүп коеюн, туугандар. Чатка аягы кеңири экен. Ушундай баскан басыгын дагы башкача экен, достор. Азыр келгенден кийин аттын баасын сурайлы. Сиздер ат жаккан болсо, класс басып, туугандар, бул видеону көрүңүздөр. Кайсы ат сизге жакты, аны комментарийден сурайбыз, достор. Ака, ат сууп калганбы? Азыр улакка чапса даярбы? Улакка чапса даярбы бул ат? Даяр, даяр. Сууп калган, а? Калган, даяр. Мынакей, туугандар, баасын канча дедиңиз? 4000 доллар. Мынакей, туугандар, 4000 доллар деп бааланды. 4000 доллардан сөзсүз кеми болуш керек. Кандай дейсиз? Топко кесип берет. Топту кесип берет. Любой улакка чабып көрүп алса болот экен да. Чабып көрүп алсын. Мынакей, достор, атты чабып көрүп алсаңыздар болот экен. Аттын түзүлүшү жакшы. Ордунан ойноктоп турганы жакшы экен, туугандар. Боюн ушундай көтөрүп киреби же мындай эңкейби? Боюн көтөрүп. Көтөрүп кирет, а? Башы тике. Такасы барбы, жокпу? Такасы бар, мына бирөө. А, бирөө түшүп калыптырбы? А, көрүңүздөр, кийинки атты тартабыз. Мынакей, улактын аты бул. Тишин бир көрбөдүк, тишин. Эми бузду. Бышты да? Иште. Жазга жаңасы. Жазга жаңасы. Болду, болду. Мынакей, туугандар, кийинки үчүнчү номердеги атты өзүңүздөр билесиздер. Ушул жердеги мынакей минип турган кишиден бир достуна сатылган, туугандар, бул ат. Азыр кайра бул аке атты суутуп атат. Мынакей, көрүңүздөр, туугандар, бул атты көп кыйнабай эле коелу. Азыр сууп атканда достуна саткан болчу, кайра эми досу суутуп бер деп ушул акеге кайра бериптир. Кайра сатылат, туугандар, бул ат. Атты эгерде бул жаккан болсо, азыр тиштеринен бери көргөзүп, тартып бердик, достор. Баасын сурасаңыздар болот. Жака, баасын айтып кое бересизби? 8000. 8000 доллар, а? Мынакей, туугандар, баасы 8000 доллар, кеми бар. Мынакей, туугандар, сыны келишкен жылкыны мынакей тартып көргөзүп бердик. Ушул үйдөн кеткен ат, бирок дагы ал адамдар сатууга коюптур. Кимге жаккан болсо, туугандар, чалыңыздар, жазыңыздар. Мынакей, ат негизинен аты аябай жакшы. Бул орловский өзү, а негизи? Европа. Европа. А, мынакей, достор, Европа жылкысы. Көрүңүздөр, номерлер жазылды. Бүгүнкү чыгарылган үч атты сизге тартып көргөзүп берген Муз ТВ каналы. Менин атым Замир. Саламатта калыңыздар, туугандар.